Как отличить COVID-19 от гриппа? На этот вопрос ответит врач-эпидемиолог городской клинической больницы номер 1 Ажаркын Эгембердиева. COVID-19 грипптен айырмасы тууралуу биринчи шаарда клиникалык ооруканасын эпидемиолог дарыгери Ажаркын Эгембердиева айтып берет. Сөз сизде. Здравствуйте, уважаемые телерадиозрители. В чем сходство возбудителей COVID-19 и гриппа? Первое сходство — это COVID-19, так же как и грипп, имеют сходную клиническую картину, то есть одинаковые симптомы. Это может быть повышенная температура тела, головная боль, боль в горле, боль в суставах, в мышцах. Также может быть першение в горле, сухой кашель или иногда бывает насморк или заложенность носа. Также бывают симптомы такие, как слабость, апатия, то есть все эти симптомы присущи и коронавирусной инфекции, и вирусу гриппа. Также оба вируса могут вызывать респираторные заболевания или заболевания дыхательных путей, начиная от бессимптомного до легкого, заканчивая тяжелыми вариантами течения, которые может привести к летальному исходу. Какие же есть различия между COVID-19 и вирусом гриппа? Первое — это отличие в инкубационном периоде. То есть при коронавирусной инфекции инкубационный период может быть длительным и длится от 1 до 14 дней. Инкубационным периодом называется тот период, это с момента заражения до появления первых симптомов. А при вирусе гриппа характерен короткий инкубационный период. То есть симптомы могут проявляться, начиная от нескольких часов до 3 суток. Второй отличительной чертой является это общее состояние при гриппе часто может улучшаться в течение 7-8 дней. А при коронавирусной инфекции без должного лечения на 7-8 день у некоторого процента людей может перейти наоборот в тяжелую стадию. То есть может проявляться пневмонией или появлением одышки и дыхательной недостаточности. Третьей отличительной чертой является то, что коронавирусная инфекция может вызывать расстройство пищеварения. То есть у некоторого процента людей может вызываться диарея, тогда как для гриппа характерна диарея часто у детей, то есть для взрослых диарея не характерна. Четвертой отличительной чертой является сезонность. То есть при гриппе характерна осенне-зимняя сезонность. Повышение заболевания гриппом наблюдается в осенний и зимний период, тогда как для коронавирусной инфекции сезонность играет меньшую роль. Значимую роль при коронавирусной инфекции играет нарушение противоэпидемических норм. Пятой отличительной чертой является то, что пациентами группы риска при вирусе гриппа являются беременные женщины, дети и люди пожилого возраста, тогда как при коронавирусной инфекции факторы риска входят пациенты пожилого возраста с хроническими заболеваниями. Смертность при коронавирусной инфекции является высокой, и коэффициент смертности составляет 3-4%. При вирусе гриппа коэффициент смертности составил 0,1%. Поэтому важно, чтобы отличие от коронавирусной инфекции и вируса гриппа устанавливал врач, так как оба заболевания могут приводить к опасным осложнениям, включая смертельные исходы. Поэтому немаловажно знать, что кроме гриппа также есть и другие заболевания со схожей клиникой или со схожими симптомами, такими как заложенность носа или насморк, повышение температуры тела или, может быть, одышка, затрудненное дыхание. Такими заболеваниями являются это пневмония бактериального генеза, которая может быть у человека при переохлаждении. Также может быть заболевание бронхиальная астма и заболевания, связанные с сезонными аллергиями. Без помощи врача невозможно установить точный диагноз или отличие коронавирусной инфекции от других заболеваний и назначить точное лечение. Поэтому мы просим не заниматься самолечением и обращаться к врачам. В конце хотелось бы призвать для наилучшего исхода заболевания соблюдать
меры предосторожности и санитарные нормы, такие как гигиена рук, ношение масок, социальное дистанцирование, закрывать при кашле, чихании рот локтем или бумажной салфеткой, избегать тесного контакта с людьми, у которых наблюдаются симптомы ОРВИ. И просим всех вакцинироваться. Саламатсызбы, урматтуу телерадио көрүүчүлөр. COVID-19 менен сасык тумоо козгогучтарынын ортосундагы кандай айырмасы бар? Биринчиден, COVID-19 эле жана ошондой эле сасык тумоо оорусунда окшош клиникалык симптомдор бар. Булар баштын оорусу, алсыроо, муундардын оорусу, жана ошондой эле мурундун агышы же мурундун бүтүшү, булчуңдардын оорусу, апатия болушу мүмкүн. Дагы бир окшош ортосундагы окшоштуктун бири бул эки вирус тең өпкө оорусун жабыркатышы мүмкүн. Жана ошондой эле симптомсуз же жеңилден оорго өтүп дем алуу органдардын жабыркашына алып келиши мүмкүн. COVID-19 менен сасык тумоонун козгогучтун ортосунда кандай айырмалар бар? Биринчиден, COVID-19-дун инкубация мезгили 1 күндөн 14 күнгө чейин созулушу мүмкүн. Инкубация мезгилиде биз жуккан күндөн баштап биринчи клиникалык симптомдордун чыгышы болгон мезгилде айтабыз. Сасык тумоонуку бир нече сааттан баштап 3 күнгө чейин кыска болуп эсептелинет. Экинчи өзгөчөлүгү бул сасык тумоо менен ооруган адамдын жалпы абалы 7-8 күндө, башкача айтканда 1 жумада жеңилдеп айыгып кетиши мүмкүн. Ал эми коронавирус менен ооруган адамдын өнөкөт оорулары бар болсо жана ошондой эле туура дарыланбаса 7-8 күндө бул кийинки стадияга өтүп оор абалга алып келиши мүмкүн. Үчүнчү, коронавирус инфекциясы тамак сиңирүү органдарын жабыркатышы мүмкүн. Бул ич өткөк оору грипп оорусунда көбүнчө жаш балдарда кезигишет. Жана сасык тумоодо чоң кишилерде сейрек кезигиши мүмкүн. Төртүнчү, мезгилдүүлүк. Сасык тумоо күзгү кышкы мезгилдүүлүк менен мүнөздөлөт. Ал эми коронавирус оорусунда мезгилдүүлүк үчүн анча маанилүү эмес. Коронавирус инфекциясынын жайылышында эпидемияга каршы нормаларды бузуу чоң ролду ойнойт. Бешинчи, сасык тумоо чалдыгуу тобокелчилиги бар бейтаптар, балдар жана кош бойлуу аял кишилер. Ал эми коронавирус оорусунда коркунуч алып кели турган бул каарылык адамдарга жана өнөкөтү бар адамдарга. COVID-19 өлүм гриппке караганда жогору. Башкача айтканда, COVID-19 илдетинде өлүмгө чалдыккан адамдардын пайызы 3-4% болуп эсептелинет. Ал эми сезондук сасык тумоо оорусунда бул пайыз 0,1 гана көргөзүлдү. Башкача айтканда, дарыгер коронавирус менен сасык тумоону дарыгер гана аныктай алат. Ошондуктан дарыгерге барылуу бул маанилүү. Анткени эки оору тең коркунуч алып келип өлүмгө алып келиши мүмкүн. Ошондуктан сиздерди биз дарыгерге барыңызды сунуштайбыз. Жана ошондой эле коронавирус оорусуна окшош жана грипп оорусуна окшош башка симптомдору окшош оорулор бар. Мисал айтып кетсек, алардын бири бул бактериалдык пневмония, суук тийген кезде болушу мүмкүн. Жана ошондой эле бронхиалдык астма, жана ошондой эле сезондук аллергиялар. Буларда дагы коронавирус жана сасык тумоо оорусундай эле симптомдор бар. Мисалы, мурундун бүтүшү, кургак жөтөл болушу мүмкүн. Жана ошондой эле ошого окшош симптомдор болушу мүмкүн. Дарыгерсиз коронавирусту жана сасык тумоону так туура аныктап дарылоого мүмкүн эмес. Ошондуктан акыр аягы баарыңыздардан суранат элек. Дарыгер менен кеңешип дарылоонун эң жакшы натыйжасы үчүн коронавирустук инфекцияны жана сасык тумоону алдын алуу чараларын дагы сактоого чакырат элек. Мисалы, кол гигиенасын сактоо керек, бет кап кийүү керек, социалдык алыстоо. Жөтөлдө же чүчкүргөндө оозуңузду жана мурдуңузду чыканак менен же бет сүлгү менен жабуу зарыл. Курч респиратордук инфекциясын же сасык тумоо белгилери бар адамдардан алыс болуу жана ошондой эле эмдөөгө катышуу. Сиздерден суранат элек, эмдөөгө катышыңыздар. Рахмат.